Достор, эгерде арендага машина керек болсо, Easy Drive таксопаркка келсеңер болот. Бул жерде эконом, комфорт, комфорт плюс машиналар бар, туугандар. Экономдун бааларын айталы: 1400дөн башталат, 1400дөн. Ошол механикалар, автоматтар болсо 1600дөн башталат. Комфорттор 2200дөн, комфорт плюстар болсо 2400 рубльдан. Так, Камрилер бар, Полону, моундай жаңы кузов, эски кузов, Чери Тиго 4, Джили, Атлас, Солярис, Рио, К5, машинанын түрү эле бар. Корейскийлерчи, кытайлардан дагы бар, М Гранд жана BLG, Кулери, баардыгы эле бар. Телефон номер коюп койдум, звонок кылып келсеңер боло берет. Адрес: Дубинский 71, строение 12де. Анан кийин эртерээк келсеңер, обедке чейин машина болот. Обедтен кийин келсеңер, машина калбай калышы мүмкүн. Келе бересиңер. Метро Тульский, бул жагы Павелецкий. Экранга жазып койдум. Айылдабыз, машина жууйлу деп атабыз. Челек менен суудан чачабыз, милодан куюп, аралаштырып аралаштырып туруп машина жуйбуз. Ассалому алейкум, туугандар, достор, амансыздарбы? Кыргызстанга келгенбиз. Бүгүн канчасы болуп калды? Бүгүн 30-август экен. Бир жумадан өтүп калыптыр. Машина жууп коелу деп, бүгүн түнү Ошко барам. Мына жерге пленка айттырып койгом. Бүгүн келет, бүгүн түндөчү. Эшек сүзүп кеткен жерди оңдодуңбу деп көбү жазат. Анан Ватсаптан жазып койгула десем, өтө көп номер жөнөттү усталардын Оштон. Мына жер кирип кеткенин билесиңер, а беркиде көрсөткөнмүн. Ошодо Ошту издедим, тытып бердим. Кыскасы, ГорГАИ, облГАИ, Черемушка, нарак берак, өзүнү эч ким чыгарып бере албайт экен. Ошол жакта только ушинтип без краска чыгарган усталар бар экен. Барсам, чыкпай калат деди да. Чыгарып беребиз, но андай адыр быдыр болуп калат да, кыскасы, не то болуп калат экен. Анан айла жок, шпаклевка берген туура келди. Шпаклевка бердирип, мынтип чыгардык. Мына жерге краска чачылган жок. Мына жер эмнеге берилип калды, бул жак эшек тийбесе десеңер, себеп бул жакта мындай желтый полоса бар эле илгери мурун. Ошондо кырып атканда мону мындай мындай кырып, короче, кырып койгон да. Ошого ошол жерде бир жолу оңдотуп койдум, тегиз эле чыкты. Мына жерге дагы тийген, бул жерде кичине чыгарып коюп турсаларчы тегиздеп. Мына жерге пленка айтып койдум Москвадан. Ошто пленка жок экен, тыптым. Короче, Айбаш дегени бар экен, ал да жок. Араванскийде, Ош мамлекеттик университетинин жанында, ал жерде бар экен пленка чыгарган жер. Желтый, матовый жок экен, бирок желтый бар экен. Бишкектен сураттырдым, достор, тааныштар бар эле, ал жерде да жок. Айла жок, Москвадан алдырган туура келди. Ушул бойдон жүрө берсем боло берет, но анча көрүнбөй калат. Жигер, салам алейкум, Норузбай. Ошого эми дагы бир сентябрдын 15ине чейин жүрөбүз да. Ошончо мынтип бир хуник көрүнөт да. Мындай алыстан карасаңар, ошого жабыштырып коеюн дедим да. Анча көрүнбөй экен. Мына жери серый болуп калды. Сүрөт тартып жөнөтсөм оклейкадагы балдарга болот дейт. А туруп туруп ак грунтовка чачтыр дейт. Могу серый бере турган болсоң, пленкадан билинип калат дейт. Ошого эми эртең Ошко барып, бүгүн түнү пленка барам. Пленканы алгандан кийин ак грунтовка чачтырам дагы, анан кийин пленканы бастырабыз. Оштон бир детейлингден кылдырабыз да. Москва баргандан пленкасын алмаштырабыз. Пока кетичи ошону кылып турайлы. Краска эмнеге кылдырбадың дешиңер мүмкүн. Сразу жооп берейин. Себеп калган жагы пленка, туугандар. Мына жерге пленка чачып кое турган болсо, азыр ак краска чачып кое турган болсо, мына жак менен бирдей кылыш керек да. Эми бул менен окшош кылыш үчүн мына пленканы сыйрыш керек. Ошондо машинанын жарымы эле сыйрылып кетип атат. Мына жерге чачтырып койсом, бул жери өзү каалагандай эле. Эми меники белый жемчуг неме болуп калат. Ошол жерге коюп коер экенм, жерге коюп коер. Окшошпой калат да, кыскасы, баардык жагыначы. Качан полный сыйрыганда анан кылдырам деп, ошон үчүн атайын кылдырган жокмун. Мына жерге атаң кулагы ак грунтовка чачтырып коебуз. Бул биздин үй, айылдагы. Ушул жерде чоңойгонмун. Бул биздин көчө. Куршап айылы, Өзгөн району, Куршап айылы. Куршаптын УПДсы, туугандар. Мына жактагы поворот бар. Нооруз, машина жуйлубу? Машина жуушуп кой, сен суу чачып берип тур, а. Мен азыр миладан куям дагы. Азыркы пиялага мила алып чыкты, туугандар. Мойкада жууруп аттым, жуудуруп аттым бүгүн бир мына арыкта. Мурун илгери, эми илгери эмес, 3-4 жыл мурун ушул жерде Матизди коюп алып, үйдө кызыл Матиз турат, российский номерде. Ошо менен жуучу элек. Тайчак жүрөт. Жаңылык айтайынбы, чеги жанып калды. Эмнеге жанып калды, билбейм. Эртең Ошко барганда көрсөтөм. Досторум айтат, бензинден жанып калды дейт. Ачыгы, бензин начар экен, кымбат дагы. Бирок 92 кое элекмин, 95 коюп атам, бензин начар. Майда билинет. Эртең Ошко барып, компьютерге салдырып көрөбүз электрик усталарга. Ошол эртең пленка келсе, дагы эмне болот, кандай болот, чогуу көрөсүздөр менен, достор. Анан кийин сурап калып атат да, болот, ошол жакта туруп дагы комфорт, комфорт плюсту ача бересиң депчи. Эгерде кимде кимдин комфорт, комфорт плюсу 6 айга блокировка болуп калса же тесттен өтө албай аткан болсоңор, Ватсаптан жазсаңар, менин Ватсабым иштеп атат. Мына номер, акыры 0020. Комфорт, комфорт плюсту ачып беребиз, аккаунт эмес, туугандар. Анан кийин детский дагы култанып калгандар болот, ошолорду ачып беребиз. Эконом тарифте курс сурап калат, үч жолу попытка берет, өтө албасаңар, бир жумага култап коет. Хотя бир попытка калтырып койгула, бизге жазсаңар, ачып беребиз, туугандар. WhatsApp номер иштеп атат. Комфорт, комфорт плюс, детский боюнча ачып беребиз, жаза бересиңер кеңири. Түнкү саат 1ден 52 мүнөт өттү, биз аэропорттобуз, Ош эл аралык аэропорту. Саат 3тө Москвадан самолет конот. 3кө чейин пока дем алып турабыз бир саат. 3:30да чыкса, анан пленканы алабыз. 3:30га чейин күтүп турайлы эми. Анан кийин пленканы алгандан кийин секин кайра эле ошол жерде эс алат окшойбуз, себеби уста 9да келет экен. Мен өзгүн Куршапка барып келип отурамбы, андан көрө Оштоко туруп, устаны күтүп, иштеп улантабыз. Ошко келдик. 31-август, майрамыңар менен баардыгыңардын! Эгемендүүлүк. Аэропорт деп бесплатный парковкага токтодум. Эми көп турам да мен, платныйга токтосом, канча төлөп калам, билбейм. Атайын бесплатный эмес бар экен, токтодум. Устага келдик, туугандар. Мына жерде ак грунтовкадан чачтырып койдум. Бул краска эмес, грунтовка. Мынакей, Москвадан келген пленка. Ушундай 60 сантиметр кылып кырктырып койдум. Эми бул жагынан мындай кылып койдурабыз. Кичине кургасын, кургагандан жылып, бир тонировка чаптаган жерге барып, бир нерсе кылабыз, кыскасы, же детейлингкеби. Түн саат 3:30да келген Алтын деген досум, атын унутуп калдым, Жодар беле, ким эле, ошол алып келип берди. Кыскасы, Жодар, Алтын, от души силерге чоң рахмат. Мындай аэропорттон өткүзбөй, зорго өткүзүптүр. Багаж жок экен эле, колуна кармап келип атсачы. Мынтип ак грунтовкадан чачтырдык, эми тегиз чыкты. Ал жердеги усталар кылып беришти. Саат 10 болуп калды, эми муну чаптатыш керек. Мына кичине 1,5 саат кургасын дейт. Багажга салып коелу муну. Мына Айбаш детейлингке келдик, туугандар. Бул почти Араванскийде экен. Мына ал жагы Араванский Алай гостиница. Анан кызык жерин айтайынбы? Мына жерде Нури деп турат да, же Нориби, кандай, суши пицца дейт. Ошону, туугандар, өзүбүздүн кыргыз мекендеш ачыптыр да. Москвада таксиде иштечү экен эле. Болот, чарчадым дейт, надел чыгып келдим, ушул жерди ачтым, 3 ай болду дейт. Биздин подписчик болот экен, Москвада жүргөн. Ошо көрүп турчу экен эле, азыр таанып калып жүр. Пицца кылып берейин, суши кылып берейин дейт. Рахмат дедим, бургер кылып берейин дейт. Ошол жерге ачыптыр. Мынакей, Москвада иштеп иштеп, өзү кухняда иштеген экен сушиде, келип өзү ушинтип мына жерге ачыптыр. Кандай жакшы. Бул жакта азыр мастерди күтүп отурам, бир жака кетип калган экен. Азыр келем дейт, бир саатта келем дейт, күтүп отурайынчы. Тонировка чаптагандар бар го, мына пленканы чаптабайт экен да. Анан мына жерде мастер звонок кылсам, чаптап берем деди, бирок понедельник кел деди. Анан кийин мына жердеги азыркы сушинин ээси туруп турасыз, келгенде бир нерсе кылдырып берем деди. Хорошо деп күтүп отурам. Мына чек өчүп калды эле, кайра жанды да. 30 градус ысык болуп атат. Чек өчүп калды эле, кайра жанды. Бул бензинден экен. Бензинден ушинтип чек жанат экен. Башка бензин куйбайбыз эми, 100дөн куюп коет окшойм, 100дүктөн. Күтүп отуруп туралы, мастер келсе, кийин жабыштырабызбы, жабыштырбайбызбы, көрөбүз. Айбаш детейлинг дейт. Химчистка, полировка, керамика, ушундай майда чүйдө иштер кылынат экен. Черемушка, эгер белге келдик. Мына ал жерде мындай детейлинг бар экен да. Бул жер дагы негизи айтып атат, понедельникке чейин өчүрөт дейт. Анан кийин бизди тааныйт экен, подписчигиңер болобуз, бир нерсе кылып берем дейт, бүгүн кечке болбосо эртең дейт. Башка детейлинг жок мен билгенден. Москва эле жакшыбы деп койдум. Барсаң, тарс эле кылып берип коет да мындай жерлерде, оңой да Москвада. Ошто мындай пленка жабыштырган пока өнүгө элек экен да. Эми буроюн суроюн, полировканы аяк бирок өнүгүптүр, химчистка пимчистка. Мондой пленка чапташ Москвадагыдай эмес экен. Бизде мындай көп го оклейка сервистер Москвада. Эмне кылам, кандай кылам, билбейм. Эми күтүш керек, Кошокко да кетиш керек эле. Балдарга чалып сураштыра элем, башка айла жок же болбосо күтөбүз да, эмне кылабыз. Детейлинг центр деп Эгербел. Мына жерде мурун башкача эле, вулканизация эле бар эле, мынтип оңдоп сонун болуп калыптыр. Ош курулуп атат, туугандар, Ош өнүгүп атат экен сонун. Мынтип оклейка сервис ачып коюш керек экен. Өзүбүз ачат окшойбуз а, келип баштан пленка кылабыз деп. Туугандар, силерге жакшы жаңылык: Москва шаарында стоматолог издесеңер, 24 саат иштейт. Бекболот мырзага жазсаңыздар, Белорусский метродо. Күндүзү жумуштан бошобой калсаңар, түнкүгө запись болуп койгула, сөзсүз запись болуп баргыла. Түнү любой убакка, каалаган убагыңарга запись болуп койгула, 24 саат сиздердин кызматыңыздарда. Адреси Белорусский метродо, номерин коюп койдум. Болоттон алдым деп, стоматолог, тиш ооруса, кайрыла бересиңер. 24 саат бою Белорусский метродо, туугандар, жаза бересиңер. Пленканы акыры жармаштырып бүттүм, туугандар. Разница кичине билинип калат. Мына бул жаңыраак болупчу, мына бул жаңыраак болуп, мына менен анча деле билинбейт. Жоктон көрө жогору. Эми ак болуп жүргөндөн көрө мынтип сары болуп жүргөн эми нормальныйраак, пока Москва жетип алганга чейин. Муну каерден кылдырдым дебейсиңерби? Кирпичныйда, Оштон болгондор билет, запчасть базар бар Кирпичныйдан аркы жак Ак Тилек, бул жак Ноокатчик Пайжам. Ошол муну дагы келсем, күтүп отурдум, очередь. Мына жерден уланып калды, уланган жери дагы билинет. Эми пока жүрүп турса болот. Ана жер, мына жерлер чийилген, чыдаса болот да. Кыскасы, жоктон көрө жогору. Канчага кылды дебейсиңерби? Пленка менден, өзүм Москвадан алдырган болсом, муну 2000ге кылып чаптап берем дейт. Кой десем, унабайт. Акыры соодалашып атып, 1500ге көндүрдүм. 1500ге чаптап берди. Кымбат го дейм, бирок айла жок, айла жоктун иши. Пленканы мен өзүм ал жактан алдырдым, ошо 1500ге муну чаптаттырдым. Кымбат, Москвада арзан экен. Өзүм чаптайын десем, буга фен керек да. Эмне кыл дейсиңер? Ушул жерин 1500ге чаптаткан кандай кымбат да. Москвада арзан экен. Барсаң эле тарс чаптап берет пленка, баардыгы бар, издебейсиң. Буга мен түнү саат 3тө келдим, күтүп отурдум. Барып анан грунтовканы чачтырдым КБКга барып. Муну издеп, короче, чаптатканыма сүйүнүп атам. Бул келиш Кыргызстанга өтө кымбатка түшүп калды. Кеттик эми секин, курсапты көздөй. Машинаны мойка кылайлы. Мойкадан. Кечээ үйдөн жууганбыз. Кыргызстанда ушундай, туугандар. Күн ысык. Кайнап атат күн. Акчаң болсо жашасаң болот. Акчаң жок, кыйын экен. Иштесең, ишиң болсо жакшы. Кеттик эми дальше.